Ишкердин кызыкчылыктарын коргоо, анын товарларын экспорттогонго көмөктөшүү өлкөдөгү соода өнөр жай палатасынын негизги милдети. Бүгүн бул уюм өзүнүн 65 жылдык салтанаттуу мааракесин белгилөөдө. Сиздерди Кыргыз Республикасынын соода өнөр жай палатасынын 65 жылдык мааракесине катышып бергениңиздерди сыйлыктануу менен белгилеп кетким келет. 65 жылдык маараке салтанаттуу азем менен башталды. Аны палата президенти Темир Сариев ачып, жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиевке сөз берилди. Төрага мекеменин тарыхына жана ишмердүүлүгүнө токтолуп, палата эл аралык рынокко чыгуу үчүн ишкерлерге реалдуу мүмкүнчүлүктөрдү түзүп жатканын айтты. Андан соң Минкап башчысы Акылбек Жапаров чакырылып, ал өз сөзүндө мамлекеттин экономикалык ландшафтын түзүүдө соода өнөр жай палатасы негизги ролду ойной турганын билдирди. Ошондой эле Кыргызстан аз убакыт ичинде чоң экономикалык өсүшкө жеткендигин баса белгиледи. Ушу соода анан өнөр жай деген жерине келгенде көңүлүңүздөрдү буруп коеюн дедим элем. Кайсы өнөр жай болбосун, эгерде товарын сата албай турган болсо, ал банкрот болот. Ошондуктан биз өкмөт болобузбу же бизнесменби, кайсы товарды чыгарсам мен каяка сата алам, ошондон канчалык мен киреше таба алам деген суроого жооп берет. Анан ушу палата дегени эми баарыңыздар чогулуп алып, акылдашып, сиздерге өзүңүздөргө биринчиден бири-биринен жардам берип, экинчиден өкмөт менен парламент менен тыкыз кызматташып, астыга жыла турган бир жакшынакай жер болуп эсептелет. Ушул тапта соода өнөр жай палатасы дүйнөнүн 50дөн ашык өлкөсү менен кызматташат. Ошондой эле 15ке жакын дүйнөлүк абройлуу уюмдар менен өнөктөш. Өлкөнүн 7 дубанында, дүйнөнүн 14 өлкөсүндө атайын өкүлчүлүктөрү жайгашкан. Темир Сариев бүгүнкү күндө мамлекетте ири стратегиялык долбоорлор жүрүп, муну менен өлкөбүз Борбор Азиядагы маанилүү транзиттик түйүнгө айланып жаткандыгын айтты. Ишкерлер иштеп, алар жаңы жумуш орундарын түзүп, жаңы өнөр жайларды ачып, кыргыз элине, жерибизге абдан чоң салым кошуп турат да. Анткени ишкерлердин ушул күнүмдүк турмушу менен мамлекетибиз күчтүү, кубаттуу болот. Соода өнөр жай палатасы ушу ишкерлердин эң чоң уюму. Биз аларды бириктирип, аларга жардам көрсөтүп, көмөк көрсөтүп, аларды коргоп, анан биргеликте алдыңкы чоң иштерди кылабыз да. Соода өнөр жай палатасынын 65 жылдык мааракесине арналган салтанаттуу иш-чарадан соң Кыргызстан Экспо эл аралык универсалдуу көргөзмө жарманкеси башталды. Мында 200ге чукул атамекендик өндүрүш ээлери өз продукцияларын тартуулашууда. Мисалы, бул Кыргызстан электрониканын мекен аталышындагы смартфондор. Бул чет өлкөлүк аналогторго караганда 10-15% чейин арзан сатылат жана тетиктери чет өлкөдөн чыгарылып, сырткы корпусу Кыргызстанда жасалат. Ата мекендик адистер чогулткан бул смартфондор жакын аралыкта сатыкка чыгарыла баштайт. Баасы да жогоруда айтылгандай чет өлкөнүкүнөн арзан болот. Маселен, 256 гигабайттуу смартфондун баасы 20 000 сомду түзөт. 8 оперативный память, 256 жесткий диск. i5, 8 ядерный есть и 16 ядерный есть. Бул уже сатылып баштадыбы же? Бул сатылып баштады. Бар уже алынып атат. Частный мектептер алып атат. Университет алып атат, бизден уккан эмелер, кардалдар алып атат, а магазиндерге берилекпиз. Мындан сырткары ишкана ушул тапта ноутбук түрлөрүнөн баштап кассалык эсептегич аппаратка чейин чыгарууда. Эске салсак, Кыргыз электроникалык жабдууларды чогулткан өлкөдөгү биринчи завод. Буга окшогон Кыргызстандан чыгарылган ишкерлердин продукциялары бүгүнкү жарманкеде көрсөтүлдү. Ушул кеңеш отуруп, ишкерлер менен бетме-бет отуруп, соңку жылдары мамлекет ишкерчиликти колдоого алып жатат. Анын ичинен чакан жана орто бизнести өнүктүрүү багытында алгылыктуу иштер жасалууда. Бул өз кезегинде экономиканы гана чыңдабастан, миңдеген жаңы жумуш орундарын түзүп, жарандардын жашоосун жакшыртат. Ал эми соода өнөр жай палатасы дал ушул багытта ишкерлер менен мамлекет ортосунда чоң данакер экендиги талашсыз. Сезим Сагынбекова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.